Февраль айында аткарылган жумуштар. Сүйрөм турак жай комплексибизде А блогунда сегизинчи кабатты толугу менен аяктап, тогузунчу кабаттын колонна жана диафрагмаларына бетон куюу жумуштары жүрүп жатат. Ошондой эле кирпич коюу жумуштары экинчи кабатта жүрүп жатат. Б блоктун алтынчы кабатынын перекрытиясы толугу менен бүтүп, азыркы учурда жетинчи кабаттын колонна жана диафрагмаларына армирование жумуштары жүрүп жатат. Ошондой эле экинчи кабаттын кирпич коюу жумуштары жүрүп жатат. В блогубузда кирпич коюу жумуштары толугу менен бүткөн үчүн грузовой лифтибизди В блоктон Б блокко орнотуп жатабыз. Ошондой эле Г блогубузда февраль айында экинчи кабатты толугу менен аяктап, үчүнчү кабаттын перекрытиясына бетон алуу жумуштары жүрүп жатат. Д блогубуздун -1-чи кабаттын дубалдары толугу менен аяктап, орусча айтканда, подпорный стена бүтүп, азыркы учурда опалубкалар чечип жатабыз. Спорт комплексибиздин экинчи кабаттын перекрытиясы толугу менен аяктап, азыркы учурда үчүнчү кабаттын колонна жана диафрагмалары бүтүп жана ошондой эле опалубкаларды чечүү жумуштары жүрүп жатат. Жыйынтыктасак, кышка карабастан, Сүйөм турак жай комплексибизде жумуштар аябай активдүү жүрүп жатты. Мынакей, ошентип жаз да келип калды. Ал деген жумуш мындан да ылдам, тез жүрүп баштайт.